Her bir kadam жазылат. Her bir kadam. Siz saatten geçke basıp жүрөбүz го. Ушул кадамдардын бардыгы жазылат. Бардыгы жазылат. Пайгамбарыбыз айтты, кимде ким үйнөн дарат алып мешитке карай жөнөсө, ихрам байлап алып ажылыкка жөнөгөндөй сооп алат dedi. Мешитке карай жөнөй турган болсо, ар бир кадамына бир сооп жазылат, бир күнөө кечирилет, бир даража көтөрүлөт. Адал ырыскы издегенге таштаган кадамдан өткөн жакшы кадам жок. Саарлап кой, мен бүгүн уурулук кылбайм, адалдан ырыскы издейм деп чыкты да бул балачы. Бүгүн мен бирөөнү алдабайм, адалдан печене тери менен акча табам деп чыкты. Бул алхамдулилlah касбул халал. Бул фаридатун ба'да фараид. Алла тааланын фарыздарынан кийинки эле бул фарыз бул дагы. Fa idza qudiyatус sala fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Cuma namazını okup bütkөндөн кийин, cuma окулуп бүттүбү? Алланын рызкысын издеп, жер бетине таркагыла дейт. Субханалла, көп уламалар өткөн, ушул өкүмгө амал кылабыз деп, соода сатык кылбаса да жумадан кийин кичине бир соода сатык кылмышка окшоп коет экен. Что Алла тааланын берекесин табайын. Жума күнкүгө, башка күнкүгө караганда, кээ бир уламалар айтат 70 эсе берекелүү дейт. Cuma namazdan keyin rızkı izdegen. Esалы putun üstü asıp koyup uktağan emes, jatıp alıp yok. Allah subhanahu wa ta'ala aytıyor. Fantashiru fil ard. Jer betine Allah'ın rızkısını izlep taragıla. Ana çakanda keremettүү dindi bergen Allah Taala. Жараткан Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq bersin. Tuğandar bir-birimizge estetip, jakşılık kaalap, jardam berip jaşайлы. Жашоо кыска, белгисиз, алдыдагы ашуулар өтө бийик, бурумдар өтө татаал, сурагы өтө оор, алдыдагы чоң-чоң ушундай күндөр. Ошого биз бири-бирибизге дайыма эстетип, эскертип, даярданайлы, жүрөктөрдү тазалайлы, ойлорубузду тазалайлы, ниеттерибизди тазалайлы, пейилдерибизди оңдойлу, бири-бирибизге болгон мамилелерибизди тазалайлы. Бул керек. Her birimizin üy бүлөбүз бар, үйүбүз бар. Üy бүлөлүбүз менен биринчи ашалерден. Her birimizin иштеген жерлерибиз бар. Алар менен дагы. Аз жашасак саз жашайлы. Татыктуу жашайлы. Берекелүү жашайлы. Аллахны разы кылып жашайлы. Канча бир жараткан Алла субханаху ва тааланын өзүнөн. Алхамдулилlah, мына мешитке келип сабакка катышып, сабак угуп, аз болсо да алхамдулилlah ушу 24 саатта киште бөлүп атасыздар. Алла разы болсун. Бул өтө чоң курбанчылык бүгүнкү күндө. Кыяматка жакын ушундай убакыт келет деген пайгамбарыбыз. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруучулар колунда чок кармагандай дейт. Ушунча кыйын болуп калат экен, жакшылыкты кылуу кыйын болуп калат экен. Жакшылыкка чакыруу кыйын болуп калат экен. Жамандыктан кайтаруу кыйын болуп калат экен. Жамандыктан сактануу кыйын болуп калат экен. Ошон үчүн иншалла дайыма алган илимибизди башкалар менен бөлүшүп жүрөлү. Башкаларга жайылтып жүрөлү. Өзүбүзгө бекем болот. Башкаларга себепчи болобуз.